سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل من إخواننا الذين قاموا ببناء مسجد الأمة في أمريكا يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم هذا المسجد يا رب العالمين، واجعله في ميزان حسناتهم يا رب العالمين. Амин. Амин. Аллахым, өзүңө чексиз мактоолор, шүгүрлөр, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Аллахым, өзүң Америкадагы Үммөт мечитиге салым кошкон жалпы баардык мусулман бир тууган агаларыбыздан, инилерибизден, эже карындаштарыбыздан Аллахым, өзүң ыраазы болгун. Аллахым, ошол бир туугандарыбыздын, Үммөт мечитиге салым кошкон жалпы бир туугандарыбыздан, Аллахым, өзүң ыраазы болуп, кылган иштерин кабыл кылгын, Аллахым. اللهم ابن لهم به قصرا في الجنة يا رب العالمين. Аллахым, өзүң ушул Америкада Үммөт мечитиге салым кошкон жалпы бир туугандарыбызга, Аллахым, өзүң кыямат күнү бейишиңден, Аллахым, өзүң касыр, чоң бир сарай үйлөрдү куруңуң, Аллахым. اللهم صب عليهم الخير صبا. Аллахым, өзүң жакшылыгыңды жаадырып, көбөйтүп бергин, Аллахым. زدهم مالا إلى أموالهم. Аллахым, өзүң мал мүлктөргө берекеңди бергин, Аллахым. وقوة إلى قوتهم. Аллахым, өзүң күчтүү, кубаттуу кылгын, Аллахым. وارزقهم العافية يا رب العالمين. Аллахым, өзүң саламаттыгыңды бергин, Аллахым. اللهم تقبل ختم القرآن الكريم. Аллахым, өзүң ушул жалпы ушул мечитке жардам берген бир туугандарыбыздын бул дүйнөдөн өтүп кеткен жакын тууган уруктарга арнап окуган хатмы курандарды, Аллахым, өзүң кабыл кылгын, Аллахым. في ميزان حسنات آبائهم وأمهاتهم وأجدادهم يا رب العالمين. Аллахым, өзүң ушул мечитке жалпы салым кошкон, жардам берген бир туугандарыбыздын бул дүйнөдөн өтүп кеткен ата энелери, бир туугандары, чоң ата, чоң энелеринин, Аллахым, өзүң рухтарга арналып окуган хатмы куранды кабыл кылып, Аллахым, өзүң аларды кечиримиңе, мээримиңе, ырайымыңа алгын, Аллахым. اللهم اجعل كل من ساهم في بناء هذا المسجد من عبادك الصالحين. Аллахым, өзүң ушул Үммөт мечитинин курулушуна салым кошкон жалпы мекендештерибизди, жалпы бир туугандарыбызды, Аллахым, өзүңдүн салих пенделерин катарына кошкун, Аллахым. وأدخلهم في رحمتك يا رب Аллахым, العالمين. өзүңдүн ырайымыңа, мээримиңе бөлөнгөн пенделериңден кылгын, Аллахым. واحفظهم في أنفسهم وأموالهم وأهليهم يا رب العالمين. Аллахым, өзүңдүн карамагыңа, сактооңо алып, Аллахым, өзүңдүн үй бүлөлөрүнө, бала чакаларына, Аллахым, өзүңдүн сактооңо, карамагыңа алып, Аллахым, өзүңдүн берекеңди, жакшылыгыңды бергин, Аллахым. واجزهم عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء يا رب العالمين. Аллахым, өзүң жалпы мусулман бир туугандарыбызга, Аллахым, өзүңдүн берекеңди, жакшылыгыңды берип, Аллахым, өзүң ар кандай жаман балээлерден, кырсыктардан, Аллахым, өзүң сактагын, Аллахым. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Америкадагы Үммөт мечитине салымны кошкон устаз Абдышүкүрдөн жана жалпы Аллах жолунда бир туугандарыбыз, ага, ини, эже карындаштарыбыздан. Аллах ыраазы болсун.